Күндөн баштап мен өзүмө апам апа дейм, сенин апаңды болсо кайнене деймин. Сен скандалды эмне баштап атасың, Катя? Эй, жапчы жагыңы, болдучу. Ой, кылдым мен эңди урайын. Эй, эй, ушу кочкорго жакындап калганда, апасына жакындап калганда, эй, дуу көтөрүлүп, башкача сүйлөп баштайсың да сен да. Эй, при чем тут кочкор? Ой, эй, при том что сен дегенчи, кочкорго келгенде башкача сүйлөп, мындай походкаң өзгөрүп, мындай эй, сен деп, мындай вожевство болуп баштайт да. Мен сени всегда эле сен деп сүйлөйм. Жок, Бишкектеги сен менен кочкорго келаткандагы эй, сен асман менен жердей айырмасы бар, Катя. Эй, кочкорлуктарга асылбай калгының сен. А, асылбаганда эмне? Э, Бакубай, угуп атасыңбы? Ой, түшүнбөйм да мен. Булар эмне, кочкорду центр вселенной деп элестетеби? Ой, болбосо өзү оштук, өлүям кетсин. Ой, кочкорго топить этип алганын карабайсыңбы? Ооба, менин атам оштон болот, бирок мен ушул жерде чоңойгонмун. Тим эле өпкөң батпай, лобовойдон тешип чыгайын дейт го. Талаш малас.